Саламатсыз ба агай, сизди бүгүн көргөнүмө абдан кубанычтамын. Өзүңүздү тааныштырып кетсеңиз. Мен Автоматов Катар Аксар районунда кыздар, аталар кыздарды колдойт деген коомдун мүчөсүмүн. Чоң рахмат. Ошол мобилдик кино фестиваль тууралуу оюңузду айтып кетсеңиз. Абдан жакшы тартылыптыр мобилдик. Элдин ичиндеги көйгөйлүү маселелерди, үй бүлөдөгү маселелерди көтөрүптүр. Мен кыздын тарткандан көрүп, иттин сенин күчүгүң болуп калды, көздөн жаш чыгып кетти. Чоң рахмат. Ошол бүгүнкү иш чара тууралуу оюңузду айтып кетсеңиз. Иш чара жакшы уюштуруптур, баардыгы жогорку деңгээлде, баардыгы маанайы жакшы. Ушу кыздар ушундай лидер болуп, ушу Кыргызстан таансын, ушундай өзүнүн укугун коргогон, өзүнө бекем турган баягы ички ойлорумду жетелейт деди го, мен өлүмгө барбаймын деп жакшы эмнелерди. Ушулар аябай таасир калтырды мага. Силерге ийгилик каалайм. Силерге дагы чоң-чоң ийгилик.